Айыл өкмөттөргө тиешелүү 25 маселе бар. Алар жергиликтүү маанидеги маселелер менен иш алып барат. Анда штаттык бирдик дагы ошого ылайыкташып бөлүнгөн. Бирок министрлик ведомстволордон түрдүү тапшырмалар түшүп, аны аткарууга адистер жетишпейт. Айыл өкмөт тарабынан аткарылыш керек болсо, ал мыйзам менен же келишим менен өткөрүлүп бериш керек. Орусча делегирует этилип бериш керек. Ошол делегирует этилгенде ыйгарым укук өткөрүлүп келгенде анын штатынын каражаты, финансылык каражаты менен дагы бекемделип бериш керек да. Анан ошол каражаттын, ошол штаттын эсебинен ошол министрликтин жумушун белгилүү бир адис иш алып барыш керек. Бүгүнкү күндө биз анализ жүргүзгөндө андай болгон жок. Көйгөй жараткан маселелердин катарында малды эсепке алуу, мыйзамда малдын саны ээсинин айтуусу боюнча гана катталат. Бардык эле учурда жарандар жандыктын толук санын беришпейт. Мисалы үчүн 1200 жыл катталса статистика боюнча. Андан 3 эсе көп да жылкы. Анткени малдын жылкы, кара малдын көптүгүнөн баягы айыл чарба жериндеги деградацияга келет да жайыттар. Ушул сыяктуу көйгөйлөрдү болтурбоо үчүн айыл өкмөттө атайын адистер иш алып барышы шарт. Бирок кызматкерлер өздөрүнүн милдетинен тышкары министрлик ведомстволордун берген тапшырмаларын да аткарууга милдеттүү. Бул маселени чечүү жолун айыл чарба министрлиги сунуштады. Окуу жайлар менен сүйлөшүп, жаштарды ар бир айыл өкмөт бюджеттин эсебинен, өздөрүнүн акчасынын эсебинен бирден специалист окутса деген сунуштарды берип атабыз. И ошолорду анан айыл өкмөткө тартып, эми билесиздер, спышка чыккан болсо малдан, бул эми жалпы биздин мамлекетибизге чоң күч келип калат да. Ошондуктан баягы медиктер тиги адамды сактаса, ветеринария жалпы аламды сактайт дегендей. Дотациядан чыккан айыл өкмөттөр мамлекеттин колдоосусуз кыйналып жатат. Кыргызстанда 452 айыл өкмөт болсо, анын 130 өзүн өзү багат. Айыл өкмөт дотациядан чыгарган күнү мамлекет теңдөөчү грант алып коюп атат. Биздин сунушубуз ошол дотацияны 5 жыл 10 жыл коюп берле деп сунуш берип атабыз. Ошондо жанагы жергиликтүү башкаруу, өз алдынча башкаруу айыл өкмөт башчыларынын мындай кылган мээнеттери бааланып, мамлекет тарабынан дем берип стимул берет да. Айыл өкмөттөр берилген тапшырманын толук аткара албай калууда. Бул учурда айрымдарына тартиптик жаза каралат, ал эми мыйзам боюнча ага укук берилбейт. Анара Мамбеткадырова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.